Ассалам алейкум, достор, кандайсыңар? Кутмандуу кушак күнүңөр менен. Яндекстин главный офисине келдим. Сүрөткө түшкөнү ссылкасын жөнөткөн. Тесттен өткөндөн кийин ошол ссылка менен кирип, немеге жазылып, убакыткачы. Анан кийин келдим бул жака. Парковкасына чейин кирип келет экенсиң. Бул жакта бош орундар көп экен. Тетиги жерди көрүп атасыңарбы? «Пункт проверки машин» дейт. Машинаны биринчи жолу бизнес, ультимадагы машиналарды биринчи жолу алып келгенде осмотр кылып, лобовойдо трещиналар жокпу, ремендер иштейби, жанагындай чийиктер жокпу, соответствовать этеби деп, ушул жерден проверка кылып, текшерип, анан кийин Яндекске кошот экен. А мен болсо сүрөткө түшкөнү келдим. Так, муну көрүп атасыңарбы? Өзүнүн пин код берет экен. 2 саат бекер экен бул жерде стоянка, а так негизи 15 мүнөт эле бекер. 2,000 years later. Ассалам алейкум, достор! Көптөрүңөр мага чалып сурадыңыздар, жазып, WhatsAppтан мындай прямой звонок кылып, көбү сурап атышат: «Машина таптыңбы, качан чыгасың, видеону күтүп атабыз», — депчи. Кудай буюрса, мына машина таптым, аз күндө чыгам. Машинаны бир сыйра силерге көргөзүп коеюн. Так, вот обычный эле Майбах. Салону мындай, бисмилла деп туруп. Так, силерге пробеги канча? 300 канча миң. Так, бул машина менен мисалы сразу эле айдап чыга албайсың, буга кичине время керек, машинага көнүш керек, габариттерине чувствовать этип, массаж, тиги буларын, кичине майда чүйдөлөрүн, ушундай моменттерин үйрөнүп, бир аз машинага көнүп, андан кийин чыгам. Аз күндө, кудай буюрса, аз калды. Жакында ушундай Майбах смендерин тартып, көргөзүп, видео чыгарам, кызыктуу, пайдалуу кылыпчы. Көбүңүздөр сурап, кызыгып атасыздар, кандай болот, ошо биз да аракет кылып көрөлү депчи, кандай иштесе болот экен деп. Ошол кыскасы, толук маалыматтарды аласыздар. Ушу Майбах тууралуу толук немени көргөзөм, толук маалыматты айтып берем. Ошондой, достор, кудай буюрса, жакшы жакшы видеолор болот астыда. Кудай буюрса, машина таптык. Менин дос балам ушул машинаны алды, экөөбүз айдай турган болдук алмак салмак пока ошентип айдап турсак. Ал көптөн бери эле ушул тарифте иштейт. Мага көргөзүп, анан нюанстарын айтып берип, толук үйрөтмөй болду мени. Ошондой, кудай буюрса, жакшы видеолор чыгат. Эгерде биринчи жолу көрүп аткан болсоңуздар, каналга катталып, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Сиздердин колдооңуздар керек мага сөзсүз. Ошондой да, кандай суроолоруңуздар бар, ошол суроолоруңуздарды жазыңыздар видеого. Сунуштарыңыздар болсо, ой пикирлериңиздер болсо, жазыңыздар комментарийге. Ошо, кудай буюрса, машина табылды, тесттен өттүм, ачылды тариф. Фотосессия кылып, немеден, жана аватаркага сүрөткө түшүп койдум офиске барыпчы. Кыскасы, жумушка даярбыз. Эми аз күндө линияга чыгып, биринчи заказымды тартып, биринчи сменимди тартып көргөзөм, канча иштегенге мүмкүн болду, канча заказ кылдым, кандай плюстары, кандай минустары болду, ошол тууралуу кененирээк маалымат, кененирээк видео болот. Сиздерге дагы кандай кызыктуу болуп атса, мага деле ошондой кызыктуу болот. Белес таксопаркы болгону 2% төлөм менен сиздерди кызматташууга чакырат. Белес паркка туташып, Россиянын бардык шаарларында иштесеңиз болот. КИС АРТ, лицензия, оформление документтерин парк өзү бүтүрүп берет. Жолдомо кагазы бекер жана акыркы талаптарга жооп берет. Диспетчерлер күнү түнү сиздер менен байланышта. Тапкан акчаңызды чектөөсүз заматта банктык картаңызга чыгарып алсаңыз болот. Шашылыңыз, сизди алдыда көптөгөн байгелер жана бонустар күтүп турат. Баса, азыр туташкан айдоочулардын балансына Белес Парк 500 рубль салып берет.